Каримаев, мына сиз Орусиянын Ульяновск облусундагы ошо 14 адамдын 14 кыргызстандыктын өмүрүн алган жол кырсыгына күбө болуп жабыркагандарга алгачкылардан болуп жардам берүүгө да катышкан экенсиз. Анан өзүңүздүн ушул кырсыктан иниңиз дагы каза болгону айтылды. Окуянын чоо жайы жөнүндө кененирээк айтып бере аласызбы? Биз кыскасы мен өзүм семьям менен Кыргызстанга келе жатканмын. Ойдо жок эле. Кыргызстандан келе жаткан анда жанакы болгон окуя ушу Ульяновск облусунда. Ошол жерге келгенде пробка өтө көп пробка болуп калган. Анан карасак жанакындай жол тандабастар объездной жол таап алып эле өтүп калышты. Биз дагы ошолорго карап эле ошолордун артынан жөнөп калдык. Бир жерге келгенде анан ушу угулуп калды кулагыбызгачы. Авария болуптур деп бара бердик, аварияга чейин келдик. Келгенде анан менин жолдошум айтты, токтоп турчу, кимдер экен деп эле биз ошол жерде калып калдык. Фуралардын катарына туруп калдык дагы жол тандабастар кете берди. Анан биз машинадан түшкөнгө чейин эле өзбек, тажик, орустар чуркап калышты, кыргыздар экен, кыргыздар экен деп эле. Баары өлүптүр деп эле. Анан эле жолдошум сен отур түшпөгүн деп туруп жолдошум да чуркап кетти. Чуркап кетип эле анан кайра келди дагы. Мен инимди сурады. Ал кайсы машинада кеткен эле деп. Ой, билбейм, качан кеткен билбеймин мен. Пятница кеткен болуш керек дедик. Ошону менен эле мен да тыбырчылап эле чыйпылыктап телефондон пассажиктерге чала баштадым. Жанагы балет чыкпадыбы, границаны пересекать этиш керек болуп. Ошол балет чыкты, ушундай болуп атат да бар жокчу. Анан пассажиктерге чалтам, бир көрдүм деген инсан жок. Паспортун сүрөтүн, жанагы өзүнүн сүрөтүн жөнөтүп атам, ушул баланы көргөн барбы, ушул машинада болуп калбаса экен деп. Машинага жакындап бардым, жанагы жанчылган машинага. Жакындап барсам ал жерде эми иним жанакы консерва банка бар го, балыктарды салып коет го, ошондой да, ошондой. Кудай өзү сактасын. Иниңиз ким эле, кандай жагдайда ошол унаада ошол жерде болуп калыптыр? Менин иним Акылбек уулу Майрамбек деген болчу. 25-ке чыкмак декабрда, 27 декабрда туулган күнү. Акылбек уулу Майрамбек али үйлөнбөгөн кадам жайдан. Али үйлөнбөгөн болчу. Мен байкемдин эң чоң тунуулу болчу. Бир кумурсканда капа кылган жигит болчу. Инимдин өзү кесиби сыпшик. Ошо кесиби боюнча иштеп жаткан. Сен окууну бүттүңбүчү? Бүттүм деп айтат эле анан. Кайсыны бүттүңсүң? Мен сварщикмин да деп ошондой дечи да. А кесиң мен иштеп атасыңбы? Кесиң мен иштешиң керек. Кесиң мен иштебесең эртең эчтекени кыла албай каласың сен. Мен кесиби мен иштеп атамын, кыжалат болбоң деп сүйлөп берген акыркы жолу ошо бир туулган күндө жолугушканбыз. Бул унаадагылар Казакстанга чек арага барып кайра кайтып бара жатышканбы? Кырсык кандайча болуптур? Сиз күбө катары бир маалымат ала алдыңызбы? Алар Казакстанга кирип кайра кайткан Москвага. Биз алар менен туш чыгып атабыз, напротив, мындай жолугушуп калып атабызбы? Бул мындай болот. Биз баратканда жол ремонт болуп, итак эле ремонт болуп пробка болчу. Өтө узак пробка болгон. Айтышпаймынбы, биз объездной жолго салып, чукур чакырлар менен жол тандабастардын артынан жөнөгөнбүз деп. Ошол жол ремонт болуп жатканда КАМАЗ келип токтойт. КАМАЗ келип токтоп турганда КАМАЗдын артында биздин балдар спринтердин артында фура болгон болот. Ал жердечи фуранын мындай тормоз басып, катуу келип тормоз басып калган изи деле жок да. Ал бул жерде азыр эки версия болуп атат. Эгерде уктап кеткенде дагы ойгонуп кетсе керек эле кайта бул эми кандай звук болот да, анчалык деңгээлде уктабаса керек. Балким ушул водительдин дагы жүрөгү кармап калганбы, кандай бири болгон бул жерде. Себеби деген эч машинаны токтотконго аракет болгон эмес. Эме болуп атат мындай. Скорость 60 менен келген болуп атат да. Ошол 60 эле скорость менен келген, тормоз басылган эмес. Анан соңку күндөрү Орусияда иштеп жүргөн мигранттар ушу жаңы талаптар коюлгандан тарта чек арага барып жана кирди чыкты делген документ кылыш керек экендиги жөнүндө маалыматтар айтылып атпайбы? Чек арада тыгын тууралуу дагы ар кандай тасмалар тарап жатат. Чынында эле чек арадагы абал кандай эле? Анан мигранттар жогорудагы талапты аткарыш үчүн жапырт
чекарага барыштыбы? Эгер де ушул кирди чыкты болбогондо, кирип чыкпай эле официальный трудовой договор менен эле продление кылмак да. Эгер де Россияда официальный иштесең, кирип чыгыштын кереги жок. Колуңдагы эле регистрацияны трудовой договор менен продление кылганга мүмкүнчүлүк бар да. Бар болгон ушул күнгө чейин. Азыр ушундай паника чыгып кетип, 3 сентябрга чейин мурдадан кирип чыкпай жүргөн адамдар сөзсүз кирип чыгыш керек экен деген эме айтылып, паника болуп элдин баары кирип чыгып атат. И тем более юридический адрестегилерди Россияда четтен июндан баштап базадан чыгарып салып атышат. Мисалы үчүн менин регистрациям бар, бала чакка мен бардыгыз кылганбыз. Балдарымдын бирөөсүнүн дагы регистрациясы базада жок да. Кеч июнда жасалгандар деле жок, потому что юридический адрес болуп атпайбы. А квартиралар кого дейт? Каждый эле орус баары кучагын ачып кел, мен регистрация жасап берейин дебейт экен да. Азыр өтө өкүнүчтүүсү, өтө өкүнүчтүүсү. Каза болгондордун эң чоңу 45-46 болуп атат. Эң кичүүсү өзүңөр көрүп атасыңар паспорттарда, маалыматтарда. Булар жаш балдар. Соңку эрежеден улам Орусиядагы мигранттар арасында маалымат жетишпей мындай дүрбөлөң болду деп айтып атасыз. Расмий органдар, ушул Москвадагы элчилик жетиштүү түрдө маалымат таратылган жокпу? Ушуну чечип койгондо болмок. Себеби дегенде же кимге ушул маселе кимге тиешелүү болсо, точно маалымат берип койсо болмок да. Бир күн бирөө чыгып бир маалыматты айтып атты, бир күн чыгып бирөө эл мандараш болуп калды. Эл акылына келе албай калды, эмне болотканын да билбей калды да. Себеби дегенде кечээки машинада эми ким билет, кээ бирөөлөр базадан текшертип базада жок кетип аттыбы, кээ бирөөлөр базада бар туруп кетип аттыбы, сөзсүз чыгышыбыз керек экен деп. Мен ушул көпчүлүк адамдар менен сүйлөшүп жүрөмүн дагы, көпчүлүгүнүн оюнда регистрациясы базада болсо деле сөзсүз кирип чыгыш керек экен деген ойдо чыгып кетип баратышат да. Мен канчасын калтырып калдым. Регистрацияң базада бар, текшерттирдиңби? Ооба, бар экен. Анда эмнеге чыгасың десем, сөзсүз чыгып келиш керек экен го деген маалыматтарды алышкан да. Эми муну чет койсо болмок, кенен маалымат бербейт элчилик. Элчиликтен кенен маалымат болгон жок. Эми мен буга бирөөнү деле күнөөлөп калгым, жакасына жармашып алгым келбейт. Бул өлүм үчүн бирөөнү күнөөлөш, бул эми мен өз Алланын жолунда жүргөн адаммын. Мен Аллахка мен зордук кыла албаймын. Бирок себепсиз бирдеке болбойт да. Маңдайга жазган ушул экен, бирок мен ушул бийликтегилерге айтат элем. Эгерде ушунчалык кыйынчылык менен бараткан болсо, лучше биздин кыргыздар чыгарбай эле койсун. Өлбөгөн жандын тиричилиги өтө берет. Ушул Москвасыз деле тиричилигибиз өтүп жүргөн. Бизде ата энебиз мисалы үчүн багбан болуп эле багып келген. Же Россиядан чыкканга же Кыргызстандан чет мамлекеттерге чыгып иштегенге уруксат берген болсо, анда шартты түзүп берсин. Биздин элди бага албай калган даражасы болсо, анда шартты түзүп берсин. Мамиле кылып.